көпестер байығандан башқа ештеңе билишпей. Бізді ойлауға еш кім жоқ. Анан ушул жерде партиянын лидерлери чыгышты. Чынына суранат элем, ушул жерде туруш керек эле. Каякта алар? Жаныбызда эл менен бирге болуш керек. Мен бул жерде эч кандай партияны же бирдемени көздөп келген жерим жок. Элим чыкты, демек мен дагы чыктым. Эй, эй, эй!